들어서라인 됐는데. 매직게 조그간 내가 다다카가 조그간 악찬을 우후 매직게 중차감 돌아오고 이제 이맘들 알게 더드는 의지는 그렉치기네 중차시 그랬어. 에게르데 이맘 жарды болуп анан ошентип өзүнүн керекчилигине жумшабай турган болсо кыйналып калып мечитке келбей калып мечиттин иши бүтпөй кала турган болсо имамга айлык катары берсе болот, бирок ошол жерде комиссия карап бериш керек. Анан мечитке муктаж болсо мечитке жардам бериш керек. Урматтуу бир тууганым, аны сөзсүз түрдө тигинде же мындай да айткан кыйыныраак болот. Кээде имамдарга жанагыдай эч ким карабайт да, бирок ага милдет кылат, имамга айтып өтпөйсүң, азан айтпайсың, келбейсиң. Ошондуктан имамдардын жашоосуна дагы маани бериш керек болот. Ошол жерде атайын акчаны караган комиссия өзү карап ошого жараша чечим чыгарса болот. Кээде имамга бериш керек, кээде ошол мечиттин өзүнүн муктаждыктарына бериш керек. Айтор, мына ушунда кете берет. Ажы орозо битир боюнча айтып бериң, кээ бир имамдар өздөрү жеп коюуда аны текшерген эч ким жок дейт. Текшерет, ушундай текшерет имамдар, отчетун берет. Аны сен билбейсиң просто. Анан имамын камбагал болсо, ал дагы ошо камбагалдар катарында жеңил укугу бар тууганым. Имамдын үйү, имамдын курсагы бардыгынан ток болуш керек, ошондо үнү бийик чыгат. Анан имамдыкы пасыраак болсо үнү дагы пас чыгат. Жаназага барганда андай кылба деп айта албайт. Анткени сени бере турган жыртылган миң сомун күтүп отурат ушул жерде. Сен айтып берсе сен бербей коесуң ошону. Пакет азыраак түйүп коесуң. Ошон үчүн имамдын курсагы ток болуп эң бай болсо, анан сага туура шарият айтат. Ошон үчүн аксакалдар имамдыкын антип айта бербестен чөнтөгүн чукулай беребесе имамга пул чогултуп бергиле. А байларыңар жөн эле беш алтыдан коюп имамды бай кылып койгула. Имамыңар эң бай болсо, ошондо сөзү жакшы чыгып силерге туура шария жетет тууганым. А болбосом эч ким токотпойт аны. Кээ бир жерге барсаң имамга эт бөлдүрүп аткан, имамга чай ташты куйчу деп аткан, имамды сен деп айтып аткан, бешигин терметип койдуң молдонукун. О сенин небереңи менен тең болсо дагы бул молдо. Оозунан Аллахтын сөзү чыгат. Аны сен деп айтпагын. Эй, бирок эй, эй. Сен кимсиң? Сен бетиңи жууганыңа өзүң жетимишке чыктың, 2 жыл болду. А бул балагатка жеткенде эмне бетин жууп келет? Сен алхамдын туура айта албайсың? А бул Куран окуганды билет. Молдо урматтаганды билбейсиң, аны сени бир урматтайбы? А сенин айылдашың болсо эмне болуптур? Сенин кошунаң баласы болсо эмне болуптур? Ал имам, оозунда каламул Алланын сөзү бар. Ошого молдолорду сен дегениңе койгула тууганым. Тукумуңан алым чыкпай калат, үйүңө барака келбейт. Эй кандайсың деп. Андай болбойт. Сиз деп сүйлөш керек молдону, төргө чыгарыш керек. Өзү ошо көмөт сени. А ошо жок болсо эрди катын кошула албай балаң арам болуп калат. Ага сен деп сүйлөйсүң. Кошуна кеде жашаса ажыга баруу жакшы эмес дешет, ушуга кандай карайсыз дейт. Эгерде ажылык сага парз болсо, анда ошол ажылыкка барып кел, келсе ажыдан келгенден кийин дагы жүрөгүң жумшарып, дагы иманың көбөйүп, сен кошуналарыңа көп жардам берип каласың. Андан кийин сен эгерде мурда ажылыкка барып келсең, андан кийин нафил ажылыкка мындай баргандан көрө коңшу колонго, тууган урукка жардам бергениң албетте жакшыраак болот. Ошону менен сен мындай социалдык маселе чечкенге жардам берген болосуң. Анан бирок ажылык парз болуп туруп эле мен кошунага жардам беришим керек, ажыга барбайм десең, анда күнөөкөр болуп каласыз. Урматтуу бир тууганым, пайгамбарыбыз периштелерден эмес, жиндерден эмес, бизден. Бизден болгон ушунда турат, ал дагы биздей базарга барат. Кээде базарга барсаң молдоке базарга барбаш керек дейт. Пайгамбар базарга барып айтышкан, сен кандай пайгамбарсың базарга барып жүрөсүң деп айтышты да, ушинтип айтышты. Кээде пайгамбар үйүндөгүлөр анча мынча жыйнаштырып койсо таң калышат эле, пайгамбар кандай деп. Пайгамбар кетип тагалар эле. Себеби ошол инсан, биз сыяктуу бир инсан ошол ушул динди карманып жашоосуна толук киргизе алдыбы? Демек ар бирибиз жашообузга киргизе алсак болот деген сөз да. Диндин эч бир кыйын жери жок деген сөз. Бизде молдолор башкалардан жогору турат же башка пайгамбарлар жогорураак турат деген жери жок. Ал башка диндегилерде. Бизде молдо менен молдо эместин кийими деп бөлүнбөйт. Биздин динибизде молдо менен молдо эместин кийими деп бөлүнбөйт. Поптордо бөлүнөт. А? Молдолор бөлөкчө кийет, поп аялдар, манашкалар бөлөкчө кийет, карапайым эле бөлөкчө кийет. А биздин динибизде бардыгы бирдей.
Себеби бардыгы бирдей. Ошон үчүн анагы кыргызча сайма кийгизген чапандарды мен муфтий болгондо мен эл жерден чыгарып салгам. Андай болбойт бизге деп. Болбойт андай деп. Эл кийсин анан. Эл кийсин, элдин бардыгы кийсин. Эмнеге молдолор өзүчөлөр туруш керек? Туура. Молдо үлгү болуш керек. Шариатты карманып кийиш керек. Бирок анын өзүнө кийим бөлөкчө болбош керек. Ал кесиптик кийим болуп калбаш керек да. Тойдо кийбейсин, тамек чапканда кийбейсин. Анан той өлкө молдочулук кылганда гана кийесин, чечип коесун башка убакта. Мен таң калам кээ бир адамдарга, сен десин намаз үчүндө гана кийип, башка убакта чечип койгондорго. Намаз үчүндө эле мусулман калган убакта кандай? Жок, бардык жерде кийинге аракет кылган, кайда кийип аткан болсон. Чапанда ошондой болуш керек. Илип коет бияка, анан ошо намаз үчүндө гана кийет. Ошол гана промежутокто сен мусулмансыз калган убакта кийинсе сени Кудай көрбөй турабы? Ошол нерсеге түшүнө албайбыз да. А пайгамбар сүннөтү туура. Коноктор келгенде, башка болгондо ошол кийимден атайын бир даярданып жакшы кийим кийинер эле ошол эжелер тосуп алганда, башка алганда. Бирок карапайым адамдардын жанында жүргөндө ошол намазда кийген кийимин жөндө дагы кийер эле. Кийимдин фалсафасы, кийимдин түшүнүгү бизде туура эмес болуп калды. Молдолордун кийими болду. Аны тиги биздин карапайымдарыбыз дагы түшүнбөйт. Молдолор эмнеге кыргызча кийбейсиңер дейт. Өзү кыргызча кийип аткансыз. Өзү жинсти кийет. Англосаксондордун кийимин кийет, башканы кийет. Жок, ага деле каршы эмесби, кие берсин. Только таразы тегиз болуш керек. Ага деле каршы эмеспиз.